Саламатсыздар, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Биз кылмыш жаза укугу боюнча баяндарыбызды улантабыз. Бүгүнкү баяныбызда биз сиздерге 122 берененин 2 бөлүгүнүн 7 пункту мыкаачылык менен киши өлтүрүү жөнүндө айтып беребиз. Мыкаачылык менен киши өлтүрүү бул негизинен юридикалык же болбосо укуктук тема. Эч качан мыкаачылык менен киши өлтүргөндө психиатр же соттук медициналык эксперт мыкаачылык менен киши өлтүрүлүптүр деп айтып бербейт. Же жазып бербейт кортунузда. Биз баягыдай жалпы мүнөздөмөсү боюнча бул негизинен объективдүү жагыда гана өзгөчөлүгү бар. Объективдүү жагыда өзгөчөлүгү бар. Башкача айтканда, ошол адам киши өлтүрүп жаткандагы анын аракетинде маселе ушунда. Жана экинчи ошол алган жаракат. Ошондуктан өзгөчө мыкаачылык психологиялык болушу мүмкүн, физикалык болушу мүмкүн, эмоционалдык болушу мүмкүн. Мен дагы бир жолу айтам, ошол мыкаачылык деген сөздү аныктоо бул тергөөчүнүн, териштирүү жүргүзүүчүлөрдүн ыйгарым укугуна кирип калат да. Эч качан соттук медициналык экспертизанын корутундусунда мыкаачылык менен болуптур деп жазбайт. Биз ушуну билишибиз керек. Соттук медициналык экспертизада канчалык жаракат келди, канча жолу бычак сайылды, канча бөлүгү өрттөндү, кайсы органы алынды, же болбосо канча жаракат алган денесине, ушунун баардыгын көрсөтүп берет. Ошол мыкаачылыкпы же мыкаачылык эмеспи, аны чечүү тергөөчүнүн иши болуп эсептелинет. Тергөөчүнүн гана иши. Ошондуктан бул юридикалык маселе десе, юридикалык термин деп айтсак болот. Мыкаачылык бул медициналык термин эмес. Бул юридикалык термин. Ошол үчүн аныктаган адам дагы бул тергөөчү болуп эсептелинет. Демек, биз мыкаачылык деп эмнени түшүнсөк болот? Мыкаачылык биз физикалык дегенде бул денеге келтирилген залакаттарды айтсак болот. Мисалы, ошол өлтүрүү алдындагы жанагы денеге канча жолу бычак сайылганы, же болбосо канчалык жаракат алгандыгы, жаракаттын формалары, жаракаттын саны, кайсы жерге жаракат алгандыгы, ушулардын баардыгы чоң роль ойнойт. Демек, бул жаракаттар адамга канчалык азап тозокку алып келди, ошол өмүр кыйылганга чейин кандай азап тозокку алып келди ошол жаракаттар. Мисалыга, көпчүлүк учурда кесмеле өлтүрүшү мүмкүн. Мисалы, же бычакты акырындап биринчи өмүрүнө маанилүү органдарга бычак сайбастан, буттарын кескилеп, колдорун кескилеп, беттерин кескилеп, кыйнап анан өлтүрүшү мүмкүн. Кээ бир убакта баягы бир нерсени айттырыш үчүн же жасатыш үчүн буту колун чапкылап сындырып, анан кийин аягында өлтүрүп салышы мүмкүн. Демек, мындай нерселердин мыкаачылык экендигини дагы бир жолу айтам, тергөөчү аныктайт. Кээ бир убакта эмоционалдык болушу да мүмкүн, психологиялык да болушу мүмкүн. Дайым эле ал денеге алынган заракаттарды айтып болбойт. Эмоционалдык же психологиялык мыкаачылык менен да өлтүрүшү мүмкүн дегенимдин себеби, мисалыга, аялыны күйөөсүнүн көзүнчө өлтүрүшү мүмкүн. Же апасынын баласынын көзүнчө өлтүрүшү мүмкүн. Же атасынын балдарын көзүнчө өлтүрүшү мүмкүн. Башкача айтканда, ошону көрүп туруу, карап туруу, ошону өзү мисалы мыкаачылык деп айтсак болот. Бул көбүнчө эле мыкаачылык деп айтат. Мисалыга, атасы балдарын көзүнчө аялын өлтүрүп атат. Же болбосо балдарын көзүнчө атасын өлтүрүп атат. Демек, бул жерде бир эле атып салышы мүмкүн. Бир ок менен атып өлтүрүшү мүмкүн. Бирок ошол көзүнчө, ошолордун көзүнчө жасоо бул дагы мыкаачылык деп айтсак болот. Демек, дайым эле денеге келтирилген жаракат, залалды айта бербей, баягы эмоционалдык, психологиялык дагы эле аракеттер мыкаачылык болуп эсептелиниши мүмкүн. Ошол эле мезгилде, мисалы, денесине залакат келтирбей эле, мисалыга, тамак бербестен,
кыйнап, узак созулган ачкачылыкта кармап туруу менен өлтүрүү. Мисалы эми адам 1 ай турабы, 10 күн турабы, ошол 10 күн же оозуна суу бербестен, же оозуна суу тамызбастан, мисал да, кыйнап азапка салып атат. Демек, ал адам психологиялык да азап чегип атат. Ошол эле мезгилде убакыттын болушу дагы чоң убакыт аралыктагы, канча убакыттан азапта кармашы. Демек, ден соолукка залал келтириши мүмкүн? Мүмкүн эмес. Жок ал нерсе. Бирок ал нерсе көп убакытта жанагыдай тамактан, суудан алыстатып азапка салуу. Бул дагы түздөн түз мыкаачылык деп эсептесек болот. Ошол эле убакта, мисалы көпчүлүк убакта кислотага салып, же болбосо өрттөп жибериши мүмкүн. Тирүү туруп өрттөп жибериши мүмкүн. Мындайларды дагы түздөн түз мыкаачылык деп квалификация кылсак болот. Акыркы учурларда жанагыдай атайын бир сыноолорду жүргүзүү менен, же болбосо органдарын алып иштетүү менен аягында өлтүрүп атат. Башкача айтканда, ошол өлтүрүүгө чейинки азап тозокту көрсөтүп туруп, андан кийин өлтүрүп атат. Демек, мындай учурлардын бардыгын эске алуу бул тергөөчүнүн иши болуп эсептелинет. Демек, ушундай жагдайларды биз далилдей алсак, психологиялык болобу, эмоционалдык болобу, физикалык денесин алган, андан кийин мисалга киши өлтүрүүдү, ушулардын бардыгын факторлорду далилдеп, анан ушул беренени, ушул пунктуну койсок болот. Кээ бирде баягыдай мыскылдоо, мазактоо менен жүрүшү мүмкүн. Өлтүрүү максаты бар, бирок ошонун аягына чейин мыскылдоо, мазактоо менен коштолушу мүмкүн. Мисалга, бул деген сөз эми жанагыдай айткандай ар кимдин алдында, же болбосо көп убакыттын аралыгында ушундай иштерди жүргүзүү, аягында анан кийин өлтүрүү. Өлтүрүү максаты бар, бирок ошону менен коштоо менен жүрөт. Коштоо менен. Мисалга, кээ бирде, мисалы айталы, алып барып талаага өзүнө көр каздырды. Эми мындайларды угуп эле жүрөсүздөр, ошондуктан көр каздырып, ал ошо көргө жаткырып, кайра өзүн көмдүртүп, кайра чыгарып, кайра салып, ушундай жагдайлар менен коштолушу да мүмкүн да, кээ бир киши өлтүрүүлөр. Демек, ушул жагдайларды дагы эске алып туруп, андан кийин квалификация кылабыз. Демек, адамды мыкаачылык менен жасадыбы, киши өлтүрүүнү же жасабадыбы, бул ошол топтолгон материалдардын негизинде чече турган адам бул тергөөчү жана сот. Жана ошол ишти териштирүүнү жүргүзүп жаткан адамдар. Бардыгы фактылар чечет. Демек, мыкаачылык болуш үчүн ал адамдардын денесин алган жаракат дагы маанилүү болушу мүмкүн. Ал адамды өлтүрүп аткандагы катышуучулар да маанилүү болушу мүмкүн. Ал адамды өлтүрүүнүн ыкмасы дагы чоң мааниге ээ болушу мүмкүн. Ошондой эле ал адамды өлтүрүүдөгү ошол колдонулган аракет же ыкман убакыты дагы чоң мааниге ээ болушу мүмкүн. Ушулардын бардыгы мыкаачылык болду, болбоду аныктайт. Бирок тергөөчү